Без вложения ким акча тапкысы келсе, бул видеонун аягына чейин көрүп, ушул сайтта иштеп, акча таап чыгарса болот. Мен бул сайтка бүгүн катталдым, бүгүн эле иштеп баштадым. Бирок менин наставнигим уже акча чыгарган бул сайттан, ошон үчүн мен ишеним менен видео тартып жатам. Бул жерде биринчи регистрация болгондо электронный почта жана пароль жазып кирип алабыз. Киргенден кийин эле биз дароо бул жердеги капчаны терип башташыбыз керек. Бул жердеги капчаны териш үчүн бизге мындай неме болот да, мисалы, мындай капча берилет. Мына капча ушул. Муну бул жерге H деп жазышыбыз керек, 7N7S деп жазыш керек. Эгерде бул N чоң тамга менен турган болсо, буну чоң тамга менен жазышыбыз керек, кичинекей болсо, кичинекей менен жазышыбыз керек. 10 капча берилди. Ар бир капчага 0,15 цент доллардан төлөндү. Башкача айтканда, 10 капчага 1,5 доллар төлөп берди. Эми ушул убакыт саатыбыз бүткөндө дагы 10 капча төлөйт, ошодон өтсөк болот. Мынакей, капчадан канча иштегенибиз бул жерде турат. Ошондо мен биринчи капчам болгон үчүн, ар 6 саатта бир 10дон капча берилеби же кандай, билбейм себебин, но убакыт саат бүткөндөн кийин кийинки капчанын дагы убакытысын көрүп, андан кийин маалымат бере алам. Ал эми бул 20 доллар, бул общий баланс. Мына 1,5 доллар дагы бул жака кошулду. Бул жакта реферальный программада жакшы иштейт экен, жарым доллардан рефералга төлөп берет экен. Ошо менен менин общий балансым 20 доллар деп көрсөтүп турат. Ошондой эле бул жакта биз акча чыгарууда мындай мобильный валеттерге чыгарсак болот экен. Jazz Cash, Easypaisa, Payoneer дегенге минимум же 8 доллардан баштап чыгарсак болот экен. Реферал топтош керек, реферал 3 доллар иштеш керек, значит, алты реферал кылсаңар жетиштүү. Жана ошондой эле 5 доллар капча аркылуу иштешибиз керек. Жалпысынан 8 доллардан баштап бул жака чыгара алабыз. Эгерде PayPal, Skrill, Perfect Moneyге чыгара турган болсок, анда 10 доллар рефералыбыз иштеш керек. 10 доллар болгондо бул 20 адам катташ керек болуп калабы, ар бирине жарым доллар төлөгөндө. Но эсептесеңер болот. Башка үйдөгү телефондордон катталсаңар жарайт, бир эле телефондон кайра кайра катталганга болбойт. И капча аркылуу 10 доллар иштешибиз керек бул жакта. Түшүнүктүү болду деп ойлойм. Ал эми акча чыгаруу ар айдын 5инде, 10унда, 15инде, 20, 25, 30унда чыгарсак болот акчабызды. Бүгүн, мисалы, чыгара албайбыз, минималкага жетсек делечи. Ну вот, ушундай. Бул жерден капча деген бөлүмдөн кирип эле, ушул убакыт саат бүткөндө ар 10 капчаны терип эле иштей беребиз бул жерден. Мынакей, андан сырткары бул жакта өзүнүн рекламасы келиптир. Ошо, достор, болгону ушул. Киребиз, сразу эле бул жердеги капчаны басып, капчадан өтүп коебуз. Ал эми бул силердин реферальный ссылкаңар болот.